Кандайсыз, жакшы отурасызбы, демдүү? Машалла, келиңиз. Чоң ата, жакшы отурасызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Шыдайын. Чоң ата, Не кылабыз? бул киши муфтий дамла. Ошол Баткенге келип, ушул аксакал дамлаларды зыярат кылып, ал акыбалын сурап жүрөт. Анан азыр Лейлекке келген эдик кечээ. Лейлекте бир топ иштер болду, дамлалар менен чогулуштар болду. Бүгүн азыр мына Баткен имамдары менен жолугуп, азыр эми эртеңки Кадам жайдын имамдарга жыйын кылабыз. Анан ошо кетип атып, муфтий дамла бир ушу дамлабыздын дубасын алып, учурашып, саламдашып өтүп кетели деп, азыр сизге келип токтолдук. Рахмат, берекелди. Кечээ 95-жылдары адамдар Кызыл Кыядан ун, буудай алып келилген эмес ушул жерге. Шомалда сал бир түшкүнчүлүк болду да. Азыр көбүштү немеден алып келип атат экен, Оштон, каяктардан. Өткөндө бир сүйлөшсөк, булардын кышы жакшы эмес, Бишкектен алып келиш керек деп айтат. Кышта. Кышты. Ол үйдүн дубалы. Силер бардыгын билсеңер керек, биз күбөлөк деп коебуз, бирөөлөр таппак дейт, бирөө ушул десе, ошону менен кыргыз үй салып жүргөн. Азыркы кирпичтерди каратышын. Бул демек кыргыздын оңойгону, кыргыздын өзгөргөнү, муну сезгендер сезет, сезбегендер билбейт. Мына мен 77ге кирдим. Кудайга шүгүр, мындай нанды аркасына карап чайнайбыз да, нан экен деп эле таштап койгон. Сиз бирөөлөр менен сүйлөсөң, сиз эме мындай бийликте иштегенсизби, уягынан, анан буягынан, анан сүйлөш дейт. Жок. Жашоодо практика алыш керек. Мен 60-жылы окуганмын. Мектепте семилетний школа окугам. Бирок бала жетишпей, мени 2 жылдан которуп, 4 жылда эле бүткөм жетинчи класс. Мектепте. Моллонун баласы бул орозо тутат деп, стакандап суу ичесин деген. Классташтарыман бар. Бөлөктөр тутпайт эди. Ошондо мен 13, 12, 13 дедим да. Анан ичпейм, жебейм десем, анан адам отургуч табуреткени анда бурчка коюп, ошону көтөрүп тур дейт эди. 45 минут чейин. Баракелла, ошончолук. Бирок ошол өзүбүздүн ханафи мазхаб эч качан мындай неме болбойсуңар да. Өздөрү ойлош керек. Мен ханафи мазхаб менен берги үч мазхаб, шофи, малики, хамбалилерге. Булар беттешип кеңеш кылган эмес. Пайгамбардан 56 жыл эле кийин туулган ханафи имам азам Абу Ханифа. Онуку каякта 70-80 жылда, 100 жылдан кийин уламыш болуп келген каякта дейм да, мен өзүмдүн пикирим. Бергилерге мен таяна турган, ишене турган, көңүл бура турган нерсем жок. Ол киши бир ондой немени көргөн сахабаларды, туурубу? Пайгамбар кантип намаз окуган, пайгамбар кантип деген адамдарды көргөн. Ого бергилер эле кулактан шыйрак чыгаргандай эле сөз деп коемун. Ханафи мазхабта тай бересиңер. Иншалла. Анан чөлүп сүйлөгөн моллолоруңар жакта мындай тизгин тартып коесуңар. Иншалла. Булар мен окуп келдим, билип келдим, жок. Ондай жазысы жок. Азбы көппү билгениге амал кылыш керек. Өзү кылбаган нерсени бирөөгө айтсам, ал дагы жарашпайт. Рахмат ушунчалык. Дуа кылың, дамла. Амин. Эй казиял хажат, я мужиб дават, я мутиял матлуб. Күллү бенде ажын эки дүйнөдө мустар кылган, күллү катмасын ба хайр кылган. Кылган таат, ибадат, хайр, ihsandарын дергahinde kabul kıl. Sen hadil mudillinsin, күллү бенде ajızında hidayet yolga salın. Hazır Kırgızistan başkarmalarının kılgan işlerini hidayet yolga salgın, daima şularga fatih nusret zafer yar ata. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Allahu Ekber.